Салам, достор! Назарыңыздарда шоу-бизнес жаңалықтары. Ырчи Омар чачын өстүрүп сары өңгө боёду. Ырчи Омар Жанышов өзүнүн жеке Instagram баракчасына сары чачтуу сүрөтүн жүктөп, окурмандарын таң калтырды. Ырчы сүрөтүнүн алдына «А балким мен Кореяда болгондо, Гамгамдын көчөлөрүн ушундай бир жигит таптап жүрмөк экен. Өзүм көпкө чейин күлдүм» деп баяндама жазды. Омардын кесиптештери, сахналаштары бул тамашаны жылуу кабыл алып, жакшы пикирлерин жазып калтырышты. Бирок албетте, хейтерлер да жөн олтурбай, ата болосуң жакында, уят эмес пе, андай кылба, эркекче бол, чечип сал деген өңдүү терс пикирлерди жазып калтырышты. Турсунбай Бакир уулу 6-нчы жолу үйлөндү. Жубайы 23 жашта. Мурдагы депутат Турсунбай Бакир уулу өзүнөн 37 жаш кичүү жубайы Каным Автандил кызы менен никесин расмийлештирип, нике көйлөгүн алды. Бул тууралуу Каным Автандил кызы өзүнүн Instagram баракчасынан сүйүнчүлөдү. Маалым болгондой, Турсунбай Бакир уулу акыркы жубайы менен бир уул, бир кызды тарбиялап жатышат. Каным Автандил кызы постуна нике көйлөгүн сүрөтүн жүктөп, Кыргызстандын жараны катары милдетибизди аткардык деп баяндама жазды. Эске салсак, бул экс-депутаттын 6-нчы никеси. Гүлзат Мамутбектин күйөсү Хуан өзүнүн жеке баракчасына биринчи жолу жубайынын жана Кыргызстанда жүргөн видеосун Instagram-дагы жеке баракчасына жүктөдү. Көпчүлүк интернет колдонуучулары Хуан эмне үчүн Мамутбектин сүрөттөрүн жүктөбөйт деген суроолор менен баш катырып жатышкан. Жада калса ал Instagram-дагы жеке баракчасында Гүлзат Мамутбекке катталган эместиги да белгилүү болгон. Эми мынтип акыркы постунда Мамутбек жана Кыргызстан тууралуу жазып чыкты. Бирок ал эмнегедир «Мен бактылуу көрүнбөйм, бирок ошондоймун» деп жазды. Бул посттун астына кыргыздар «Хуан жезде, күйө бала» деп жылуу пикир калтырып жатышат. Жаңы жыл келип, баары жыл жыйынтыгын чыгарып, эс алып жаткан кез. Алардын катарын ырчы Анжелика Кайратова да толуктайт. Ал учурда балдары менен Казакстанда эс алып жүргөндүгү тууралуу жеке баракчасына жазды. Ырчы 5 бала менен былтыр ушул күндөрү Дубайда эс алып келдик эле. Быйыл бизге кошуна Алматы шаарында эс алуу буйруптур. Машина менен шашпай 4 саатта келдик деген мазмундагы пост жазып чыкты. Посттун астындагы пикир калтыруу бөлүмүндөгүлөрдүн көпчүлүгү 5 балам дейби, 3 кызың барго деген өңдүү суроолорду жазып калтырышса, башкалары экөөсү инилери, апасынын балдары деп түшүнбөстүктөргө жооп берип жазышты. Ырчайым эс алуу мыкты өтүп жаткандыгы тууралуу да кошумчалады.